Саламатсыздарбы? Мен Бахапова Наргиза Адамовна. 30 жаштамын, 3 баланын энеси. Ушул ФСДсин жетекчиси колдоп, мына ишкананы уже киргизип 2 айдан бери иштеп атам. Кыздар менен биргеликте атам дагы бар, 4 киши иштеп атабыз. Тойлорго заказдарды алып атабыз. ФСДсин начальнигине чоң ыраазычылык билдиремин. Мен окуткан Дастан агайыма, комиссия болуп келген Бакыт акелерибизге, Жаныш акелерибизге чоң рахмат айтам. Ыраазычылык билдирем. Ушу элибизге кызмат кылып атабыз. Тойлордо полный заказдарды алып атабыз. Жакшы иштесе болот. Үйдө турган келиндер дагы жөн отурбай ишке келип иштесиндер. Атым Жаныбек Батыров. Айыл жеринде жаштардын мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү долбоорунун менеджер болуп эмгектенем. Бул долбоорду Кыргызстанда ФСДС коомдук фонду ишке ашырат. Негизи эле ФСДС коомдук фонду ушундай жергиликтүү өнүктүрүү, социалдык, экономикалык багыттарда көптөгөн долбоорлорду ишке ашырат. Кыргызстанда, Тажикстанда да, эки өлкөдө да. Мына азыр биз Баткен жергесинде турабыз. Биздин ошол жана жогоруда айтып өткөн долбоорубуз чакан экономикалык демилгелерди колдоп келет да. Алардын ичинде ушундай көп чыгым алып келбеген стартаптарды жайылтуу же болбосо даңазалоо деп бир компонентибиз бар. Анын ичинде ушу жаштар, аялдар, миграцияга кабыл болгондор, ушул кыска мөөнөттүк тренингдерибиз бар долбоордун алкагында. Ошо тренингдерге катышып ишкерлик эмнеке, жеке ишкерлик кандай башталат, ушул сыяктуу бизнес план жазуу ушуларды үйрөнүшөт кыска мөөнөттүк тренингдерден. Анан кыска мөөнөттүк тренингдерден кийин булар чакан бизнес пландарын жазышат, тапшырышат бизге. Биз кароо ошо комиссиянын негизинде колдоону көрсөтөбүз буларга. Чакан стартаптарды колдоо программасы. Стартаптар 2000 еврого чейин. Бул деген эмне? Мисалы 100 миңдик, 50 миңдик болушу мүмкүн ар кандайчы стартап. Ошон үчүн биз ушундай чек койгонбуз 2000 еврого чейин деп. Өлкөбүздүн ар бир аймагында мындай долбоорлор бар, стартаптар. Мынакей азыр бул жерде турганыбыз Наргиз эжекебиз чындыгында аябай эмгекчил эжек экен, өзү катышып, өзү үйрөнүп ушул даражага жетти. Бул деген жакшы жетишкендик деп ойлойбуз. Негизги долбоорубуздун максаты бул айыл жериндеги жаштардын, ушу аялдардын, деги эле ушу аярлуу катмар, аярлуу топтор деп коебуз. Ошолордун киреше булагына мүмкүнчүлүк жаратуу жана кирешесин жогорулатуу. Ошол себептен булар жашоо шарттарын жакшырта алат да келечекте. Турдуев Дастан, Баткен ЖИА бизнес ассоциациясынын алдындагы ишкерликти колдоо борборунун бизнес консультанты. Биз ушул ФСДС коомдук уюму менен биргеликте бизнес старт деген долбоорду ишке ашырып, Кадамжай районунан жана Баткен районунан ишкерликке кызыккан жарандарды окутуп, ошонун негизинде ушул Бахапова Наргиза гранттык 200 миң сомдун тегерегинде гранттык жабдууларга ээ болуп отурат. Бул жабдуулар негизинен ушул кондитердик азыктарды чыгаруу үчүн берилген. Ал үчүн ушул Наргизанын өзүнү биз бизнести кантип жүргүзүү боюнча, кантип сатуу боюнча, бизнес планды жазуу боюнча окутуудан өткөргөнбүз. Анан ошол конкурстун негизинде 20 катышуучунун арасынан ушул Наргиза жана Кызыл Кадамдагы бир ишкерибиз экөө ушундай жеңип алышты да. Мен Алибаева Тазагүл Талиповна, ушул Орозбеков айылынын жашоочусумун, аялдар кеңешинин төрайымы. Бул жерде ушул Наргиза кызыбыз дасторкон ажары деп жакшы эме ачты, тендерден утуп алып, бул ушу элге кызмат кылып атат. Азыр кыргыздарда күзүндө той өтө көп болот. Ушул тойлорго булочкаларды, самсыларды бардыгын ушул жерден жасап, сатып алып барып атабыз. Тойлорго эле эмес, өздөрүнүн жеш үчүн дагы, үйүнө дагы сатып алып атышат. Бул жерде Наргиза 3-4 адамды жумуш менен камсыз кылып атат. Мына ушундай азыр Наргизага окшогон жаштар ушундай тендерлерден утуп алып, элге кызмат кылса дейм.
Оразбеков өкмөтүнүн аймагында 4 мектеп, 4 балдар бакчасы бар. Мындан сырткары 13.778 элдин саны, 7 айлыбыз бар. Мына аз бүгүнкү ошол жеке ишкерибизди коомдук эмес уюмдар, чет элдик уюмдар каржылап, ушул Дасторкон ажары деген бир долбоору менен ишке ашырылып отурат. Негизинен ошол мигрант аял өнүгүү түркүбү деген долбоордун негизинде жүргүзүлгөн иш-чара. Бул жеке ишкерди колдоо боюнча өзүнүн жеке максаттарыны долбоорду жазып ишке ашырылып азыр. Бүгүнгүдө ошо калкты азык-түлүк менен камсыздоо, даяр аш тамагы даярдоо боюнча ишке ашырылып жакшы багытта иш жүргүзүлүп атат. Негизи ушул долбоорду колдоо берген уюмдарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эми мындай жеке ишкерлерди колдоо боюнча чакан бизнестерди өнүктүрүүгө бир топ долбоорлорубуз бар. Буюрса алдыда ушул долбоорду ишке ашырабыз. Tutamın, mına gaz sürüp çıkanda onu koyup almastırıp место тар болуп атат да. Эң главный эле буяктыкы духовка. Основной ошол да. Основной буяк Жерде мешіттерибиз бар. Бул жерге мындай неме кылсаңар болот да. Çoğun şakaнаlarыбыз бар. Жолдо стойло турат. Ошону аксакалдар дагы келиси жерге кирашиге үйрөтүп алганбыз. Жерге отурат, чайдан да берем, көк чай, кара чай ошолдо. Кофелери бар, окуучулар келип кофе ичип кетишет. Тойлорго заказдар алат. Тойлорго заказдар алып, сиздерге катырым пышыр. Магазинге такат бар, упаковка. Жумуш көп. Токтобой элесиңер. Токтогон жериңер жок. Ошого эми мына кондитер неме турат, витрина холодильник атканыңызда. Озур Mikä sitten on